олигархтардын, базаркомдордун партиялары утуп келди мисалы. Борбордо ошолор колго алды. Мэрликти алышат. Неге Садыр Жапаровго мүмкүнчүлүк бербейсиңер? Силер Кыргызстан өнүгүшүн көрө албайсыңар. Иштеткенге мүмкүнчүлүк бербейсиңер дегендердин баары азыр көрүп калган жерде кечирим сурашат. Өткөндө бир жолу керек болсо ташыйып келип сүйлөп, мына коррупционерлерди кустурабыз, тиги бул дегенде арт жакта отурган бир жигит бар. Ордунда отурган жеринен кол жаап жиберип, мисалы, баарыбызга мындай күлкү болду да. Азыр экөөбүз барсак өкмөт үйүнө. Буркановдун кабылдамасын, анан Мариповдун кабылдамасын карап салыштырып көрсөк. Кимдикинде киши көп отурат, Кимдикинде киши көп, чиновниктер, резюме көтөргөндөр, папка көтөргөндөр, шайлоого барам дегендер кимдин кабинетинде кезек күтүп сыртка чейин чыгып кеткен, залга чейин. Өкмөт башчысынын кабинетинде канча адам отурат? Салыштырып көрсөңүз эле, Кыргызстанда азыр ким эмненин баарын чечип атканын сиз билесиз. 2 күн мурун айтып аткан дейт. Мына мен баш мыйзамда демилгечи болдум. Бул бийликке жардам бердим. Эл сындаса дагы добуш бердим. Мына болбосо менен мындай жаман кылмак. Ушинтип буларга мен жол таап алдым деп 2 күн мурун айтып отурган дейт. Андан 2 күн өтпөй аны суракка чакырып туруп, миллиондорун топтуруп эметип койгондон кийин азыр депутаттар бийликке, президентке жардам берсек деле, булар мындай бизди баары бир күн эметип коет окшойт, мындай жоопко тартып, мындай ишенимсиз партнер деп баалашат. Амансыз көрөрман, 120 проектибиздин улантабыз биз. Бүгүнкү коногубуз Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев. Жанар, кош келдиңиз. Рахмат. Бүгүн өзгөчө күн, кечээ эле 11 апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоолор өттү, референдум өтүп, мына өлкөнүн баш мыйзамы толугу менен алмашты. Андан кийин шайлоо тууралуу нааразылыктар бар, эми шайлоодон кийин болбой койбойт. Биз кандай партиялар келди? Күтүлгөн беле ушул жыйынтык. Жалаң байлар келди деп атышат, жалаң админ ресурс колдонду деп атат. Сиздин пикир? Эми менин оюмча Кыргызда бир жакшы сөз бар, оралбаган ороктандайт дегендей. Мына азыркы президент Садыр Жапаров жана анын командасы бийликке келгенине туура 6 ай убакыт болду. Жарым жыл. Жарым жылда бардык бийликтин ниети, өзгөр талабы, кадрдык саясаты кандай болот, адилеттүүлүктү орното алабы, бир мындай ниети билинип калат да 6 айда. Ошон үчүн 6 айга чейин оппозициялык күчтөр деле көп сындабай, мүмкүнчүлүк берели деген ой менен келишти. Бирок бүгүндөн баштап мына президент Садыр Жапаров бүт жоопкерчиликти мойнуна алды. Өзү улам айтып атат, мен жоопкерчиликти алышым керек, жоопкерчилик бир кишиде болуш керек деп. Мына бүгүндөн баштап Садыр Жапаров өзү президент, өзү премьер-министр, өзү генпрокурор, өзү сот иш кылып бардык бийликти Жапаров өзүнүн колуна алды. Абдан күчтүү бийлик Кыргызстанда орноду. Мурда тең салмактуу болчу. Өкмөт башчыны парламент бекитип, президент, өкмөт башчы, парламент болуп, мындай тең салмактуу бийлик болуп, өкмөт кетирип аткан кемчилик үчүн парламентке келип жооп берчү. Парламент көпчүлүк добуш менен премьер-министрдин отчетун кабыл албай, же бюджетти бекитпей, отставкага кетирүү мүмкүнчүлүгү бар эле. Азыркындай чабал парламент болгон учурда дагы. Бирок ошонун бардыгын азыр парламент эч нерсе кыла албайт мындан кийин. Премьер-министр өзү дайындайт. Парламент отчетун кабыл албай койсо дагы, бюджетти кабыл албай койсо дагы, аны кетирбей президент өзү чечет. Башкача айтканда, ушул полномочиясы бар парламенттагы таасир эте албайт ушул чакырылыштарга. Азыр дагы таасир эте албайт. Анткени жаңы баш мыйзам ишке кирди. Азыркы депутаттарды мына Садыр Жапаров мактады. Тарыхта кала турган парламент деди. Элдин 95% азыркы парламентти, башкача айтканда 6 жыл иштесеңер албайсың, тарыхта каласыңар. Сөгүп, каргап отурат. Бирок ушул парламент Жапаровго аябай жакты. Анткени буларды дагы кетиребиз деген жок. Дагы 3-4 ай кармап, ол бүт мыйзамдардын пакетин президенттик башкарууга тооролоп бересиңер. Анткени ушу силердей мындай жакшы парламент жок экен деп Жапаровго мындай жага түштү да. Эми силер 3 президентке тең жаккан парламент болбодуңарбы? Ооба. Жанар, кандай партиялар келди жергиликтүү кеңештерге, шаар кеңештерге? Мына ата журт көп нерсе жеңди. Анын курамында мурдагы биримдик кишилер, мурдагы бийликтин партиясынын өкүлдөрү экени баарыбызга маалым. Админ ресурс колдонулду, акча колдонулду деп абдан көп видеолор тарап атат, айыптоолор тарап атат.
Сиздин пикириңизде кандай, же булар таза өтүп келиштиби? Азыр ушундай бир өткөл мезгил, саясатчылар дагы, саясий партиялар дагы кризисте. Ошондуктан көпчүлүк жанагы 30 жылдан бери жүргөн партиялардын көбү катыша алган жок. Анткени октябрь окуясынан кийин бир топ мындай олук солук учурлар болду да. Эми азыр Бишкекте жанагы олигархтардын, базаркомдордун партиялары утуп келди мисалы. Борбордо ошолор колго алды. Мэрликти алышат. Бул акча ресурсу абдан чоң роль ойноду. Анан мына азыр жаңы бийлик, келген бийлик ушул учурдан баштап шайлоону таза шайлоо өткөрүүгө мүмкүнчүлүк алса болот эле. Ушул күч органдары Таза өттүбү шайлоо? Шайлоо таза өткөн жок. Шайлоодо дээрлик мындай бир акча таратуу, добуштарды сатып алуу мурда кандай болуп келсе, ошондой эле 4-октябрдагыдай. 4-октябрдагыдай эле болду. Бул жерде эми ушул партиялар, бай партиялар бийликке коркунучсуз. Анткени аларды кайсыл убак болбосун бийликтин айтканын алар жасап берет. Ошон үчүн бийликтегилер, күч органдары булардын акча таратуу фактысына көз жумуп коюшту. Болбосо эми домкомдорду, жанагы кварталдык комитеттердин башчыларын бүт булар сатып алып коюшту да, мисалы. Ошол эле учурда эми азыркы утулган партиялардагы айла жок. Ушунун бардыгын моюнга алып, эми жеңилүү ызасын тартканга аргасыз болушат. Эч кандай жаңылык болбойт. Шаардык кеңеште мисалы өткөндө Бишкек мэрсиз калды. Кандай учурлар болду? Шаардык кеңештеги ошол жерде мэрди партиялар, ошол жердеги фракциялар аныкташ керек эле. Биз фракциялар барбы, жокпу, эч кимдин иши жок. Бийликтин көзүн карап калдыгы бар. Бийликтин көзүн карап калды. Мына азыр дагы ошондой болот. Бирок эми жанагы айрым бир жаңы партиялар келди, жаш балдар келди деп атабыз. Ошолордон айрым бир чечкиндүү кадамдарды күтөбүз. Азыркы мына биз иштеп аткан парламентке окшоп калбаш керек да, кор кеңеш дагычы. Ошондуктан добуш сатып алуу мүмкүнчүлүгү барлар мына 4-октябрдан кийин деле бийлик деле, эл деле, шайлоочулары деле, домкомдору деле, күч органдары деле эч нерсе өзгөрбөптүр. Биз ошол эле ойдон калыптырбыз. Элде аң сезим деле өзгөрбөптүр. Эми мен кече дагы ошол өзүмдүн анализимде жаздым. Көрсө ошол элибиз жакыр элди байлар сатып алуу мүмкүнчүлүгү жогору экен. Атамекен неге чыккан жок? Же 4-октябрдан кийин духуңар түшүп калды? Атамекенде ушул 4-октябрдан кийин Атамекенге болгон туруктуу каралоо болду. Анан эми Атамекен партиясынын өзүнүн саясий кеңеши бар, партиянын өзүнүн лидери бар. Анан кеңешип биз эми ошол Сиз тизме гана башчысы болгонсуз. Мен эми шайлоо кампаниясында бир айга ошол лидер предвыборный партия мүчөсү эмес. Өмүрөк Чикеш жанагы соттолгонуна байланыштуу, сот иштери жүрүп атканына байланыштуу мен ошол убакта бир айга жанагы шайлоо кампаниясын гана башкарып бер деген өтүнүч менен барганбыз. Бирок бул жолу эмнеге чыккан жок? Менимче ушул шайлоо ушундай өтөрүн билди окшойт. Атамекендин саясий кеңеши деле, лидери деле ушундай шайлоо, азыркындай бир чоң соода борборлордун башчылары, базаркомдор бардыгы биригип келип туруп эле добуштарды сатып алат. Анан баары бир адилеттүү болбойт, ошо добуш сатып алат. Андан көрө биз бир аз тайм-аут алып туралы деген чечим болду окшойт деп ойлоп атам да мен. Жаңар, добуш сатып алууга кудуреттүү башка партиялар деле өткөн жок. Эми бай партиялар кайсы экенин айтпасак да түшүнүктүү. Мына Кыргызстан партиясы өткөн жок, Республика өткөн жок, андан башка дагы мындай айтканда артында тажрыйбасы мурдатан бери ат салышып келаткан партиялар өткөн жок. Туура. Саясий арена жаңыланып мындай жаштар келе атабы бийликке? Бул көрүнүшүн дагы айта кетебизби? Бул позитивдүү жагыбы? Позитивдүү жагы ушул жанагы биз күтпөгөн бир эки партиянын, мисалы биздин эл деген партия. Чыга калды. Мисалы мен ошол Болот Ибрагимов жана ошол жерде жүргөн бир жаш балдар. Анжелика мисалы эми ушулар парламент, шаардык кеңеште бир аз айырмаланат мурдагылардан. Деп мисалы могу башаламан курулуштар боюнча, коопсуз шаар боюнча, чоң маселелер боюнча ушулар мэрдин кемчилигин көзүнө сайып көрсөтүп, чоң бир мындай катачылыктарды айтып турган, элдин таламын талашкан бир балдар болду деп ойлойм. Кандай болгон күндө дагы азыркы шаардык кеңешке караганда бир аз түзүүрөөк болду деген оюм бар менин мисалы. Позитивдүү жагы чын эле бар. Балким булар деле акча таратпай өттү деген ойлор бар да, мен баягы колунан кармап алган жокмун. Бирок ошол эле мисалы республиканын, ошол эле Кыргызстандын көнүскө кожоюндары
жанагы демөөрчүлөрү бул жолу жөн эле партияларды мындай кое берип коюшту. Өзүңөр карап көргүлө, тизме туруп катышып көргүлө деп партиянын мүчөлөрүнө айтып, өздөрү мындай текшерип көрүштү да. Эми конституция дагы өзгөрдү. Бул эми шайлоолордун шарданында балким анчейин талкууланбаган тема болуп калышы мүмкүн. Биз кандай өлкөдө жашап баштадык? Эми биринчи кезекте тең салмактуу бийлик жоголду. Бирок эгерде ушул нерсени позитивге буруп кетем десе Садыр Жапаров, ушул өлкөнүн өзгөрбөй атканын, адилеттүүлүк орнобой атканын бир эле ушул конституциядан гана көрсө, анда мына эми Жапаровго баардык мүмкүнчүлүк берилди. Унчукпап, мүмкүнчүлүк бериле деди, мүмкүнчүлүк берилип турат. Эми дагы кандай мүмкүнчүлүк керек? Көпчүлүгү, мисалы, азыр экөөбүздүн маегибизди көрүп деле YouTube'да же Instagram'да бирлер комментарий жазат. Эми Жапаровго мүмкүнчүлүк бербейсиңерби депчи. Мындай мүмкүнчүлүк мурдагы президенттерде болгон эмес. Бардык бийлик колунда. Биз дагы аны жүдөткөн жерибиз жок. Улам көчөгө чыгып тополоң кылган эч ким жок азыр. Оппозиция тымтырс жок. Оппозиция мүмкүнчүлүк берип койду. Анткени оппозицияда дагы кыракы кишилер көп. Оппозициянын лидерлери менен көп сүйлөшүп калам. Буларды жөн эле койсоң өздөрү эле мындай кризиске кетилет дегендер дагы бар. Бирок мен чын эле азыр Садыр Жапаров ушул президент, бир адилеттүүлүктү орнотуп, ушул президенттик башкаруудан деле жакшы бир процесстер болуп оңолуп кетсек, чын жүрөктөн биз мындай колдойт элек. Баарын жыйыштырып, ушу колдойт элек. Ошондой болгон табы? Эми болбой атат да. Мисалы, өткөндө эле сот тандоо кеңешин карадык. Андан кийин мына премьер-министрди, мэрлерди коюп атат, министрлерди коюп атат. Эми ушундан байкалат эле да. Бир жакшы, күчтүү балдар, кыздарды алып келсе, биз оозубуз жабылып эле сындаганга эч нерсе таппай, унчукпай отуруп калмакпыз биз делечи. Бирок ошондой болбой атпайбы? Жок, коррупционермин деп күнөөсүн мойнуна алган Матраевди такай коргоп жүргөн мына Мирлан Бакиров Фугиге барды. Мисалы. Ооба. Мекеним ушул Мирлан Бакировдорго каршы чыгып эл 5-октябрь болбоду беле. Эми ушулордун бардыгын көрүп туруп, мына азыр президент Садыр Жапаровго дагы эл мындай мүмкүнчүлүк берип атат да. Балким адашып калды, балким тегерегиндегилер кылып атат деген сөз бар да биздечи. Бирок нааразылык да күчөп атат. Нааразылык кескин күчөдү. Мисалы, мурда, мына мен өзүм эле айтайын, мурда ушул октябрь окуяларында неге Садыр Жапаровго мүмкүнчүлүк бербейсиңер? Силер Кыргызстан өнүгүшүн көрө албайсыңар, иштеткенге мүмкүнчүлүк бербейсиңерби дегендердин баары азыр көрүп калган жерде кечирим сурашат. Биз ошондо жаңылыптырбыз. Биз мындай ойлободук эле депчи. Эми ошон үчүн биз айтып деп турганыбыз бул пайдалуу да. Ошон үчүн эч позитивдүү нерселер боло элек. Мисалы, ошол эле Жапаровдун азыр элдер 2015, 16, 17 жылдардагы жазганын чыгарып атышпайбы? Фейсбукка жазганчы. Таптакыр башка Жапаров. Конституция боюнча, жер үй боюнча, референдумга келбегиле деп атат. Таптакыр башка Жапаров. Референдум боюнча. Эми ошон үчүн бизде президенттердин келип эле ушул баш мыйзамды өзгөртөбүз дегени ушул менимче ушу алгачкы Жапаровдун эң чоң катачылыктарынын бири ушул болду. Анткени азыркы баш мыйзам деле бул киши Кыргызстанды өнүктүрүп өстүргөнгө мүмкүнчүлүк берет. Ошондой биз эмне үчүн каршы чыгып атабыз? Анткени командасын караңыз. Бүт мындай бир Кыргызстанга бир пайда келтирет элем деп реформа кылам, өзгөртөм, өстүрөм, өнүктүрөм дегендей бир жарк эткен бир дагы мамлекетчил кишилерди мен жанынан мындай көп көрбөй атам. Күчтүү санаңыз жок дегенде. Түзүгүрөктөрбү? Ташиев азыр бир аз аракет кылып, эл менен тынымсыз иштеп аткандай көрүнүп атат, эми салыштырмалуу. Бирок ал кишиде дагы азыр мындай баягы өзүнүн укугунан аша чапкан ыйгарым укуктарын пайдаланган учурлары көп. Аны жакында жыйынга келсе дагы өзүн айтабыз аны. Ооба, эми сотко жеткиче эле көбүн кустуруп атабыз деп акчаларын алып коюп атышпайбы тергөөдө эле. Бул эми укуктан аша чапкандыкта. Дагы экинчи. Дагы ким бар эми Жапаровдун жанында азыр? Мындай бир мен чын эле мындай бир түзүгүрөк кимдер бар мисалы? Макул, сизди кыйнабайын. Мындай каталыктар көп деп атасыз. Дурус деп мындай мактоого аларлык иши кайсы? Жапаровдун ба? Бийликтин, азыркы келген бийликтин. Бийлик дегенде Жапаров, Ташиев ушулар. Эми мен баягы жалаң эле жамандыкты көрөт дебесим, бирок жакшы жактары эмне болушу мүмкүн? Бул дагы ойлоно турган маселе экен чынында. Жакшы жактары
Менимче чет өлкө сапарларынан деле мындай бир жемиштүү натыйжа чыга элек. Кандайдыр Чет бир өлкө протоколдук эле мындай чай ичип келген эле сыяктуу жолугушуулар болуп турабы? Чет өлкө сапарларында тескерисинче бизди кыргызстандыктардын көзүн жер каратчудай кемчиликтерди кетирген учурлары бар. Мисалы. Ана Казакстандан барып, эми ушул буудай өкмөтүбүз баш болуп азыр. Буудай сурап атат, ун сурап атат, жакында көчөт сурадык деди мисалы. Эмне үчүн биз тең ата сүйлөшчү кошунадан бирдей эле эгемендүү болгонбуз, бирдей эле мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Ушул эми өтө бир уят нерсе да. Көчөт бизден чыгат. Өзбекстанга барып, мисалы, жанагы 20 тез жардам мунасын берсе, биздин президентибиз колун көкүрөгүнө алып жиберди. Рахмат депчи. Эми бул эмне деген? Албетте тез жардам мунасы керек. Жардам болсо алышыбыз керек, бирок биз чет өлкөлөргө, мисалы, барып, тең ата сүйлөшүп, кадимкидей мындай ачкадан өлүп атсак дагы, анчалык болбосо, мисалы, Өзбекстан менен чек ара талашып атабыз. Жер талашып, суу талашып атабыз. Ошондой учурда президент барып жардамын алып келип, аны скоройларды Кыргызстан тим эле бир чоң жардам келгенсип, баардык жетекчилер тосуп алышып, ошондой болуп атканы уят эле көрүнүш. Бизде деле Кыргызстанда деле көп ишканалар иштеп атат мисалы. Албетте. Чек ара деп калдыңыз, чек ара боюнча суроону бере кетпесем болбойт. Азыр Өзбекстан менен чек араны 3 айдын ичинде чечебиз деп мына биздин суу сактагычтарды көзөмөлдөгөнгө же болбосо суу сактагычтарды кошо курушканга макулдук болуп атат. Бул жерде мындай да, чек арада эми чечиш үчүн жер берип жер аласың да. Анан жерибизди бербейт деген нааразылыктар бар. Жылдап чечилбей келаткан чек ара маселеси чечилгене калды деген алкоолор да бар да. Силерге көрүп турасыңар, силердин колуңарда документтер бар, аналитика бар. Кандай болуп атат? Камчыбек Ташиевдин ушул чечкиндүү кадамы деп баалагандар жок эмес, чын эле. Мага деле айтышат көпчүлүк. Ушул бул маселе чечилиш керек эле, кайсы бир жылы деп. Бирок өкмөт азыр ошол эмне документке кол коюлганын бизге бере элек. Биз колуңарда жокпу? Такыр бербей атат. Биз сурап атабыз, эмне? Мисалы, биз жер алдык деп атат. Кайсыл жерди алдык? Эч көрсөтүп берген жери жок. Бирок биз так билебиз, биздин сууларыбызга Өзбекстан эйлик кылганга чоң мүмкүнчүлүктөрдү алганын билебиз. Мына бул жагынан биз уттурдук. Маалымат каражаттары аркылуу. Маалымат каражаттары ошол эле Камчыбек Ташиевдин өзүнүн айтканынан болот. Эми мен деле макулмун. Акыры бирөө келип чечиш керек эле. Бирөө чечкиндүү кадамга барыш керек. Жаман көрүнүп болсо дагы. Ооба, элге жаман көрүнүп, жоопкерчиликти мисалы эч ким албайт. Балким мен да албайттырмын. Кийинки президенттерге калтырып кете беришет. Бирок мисалы мен Ташиевдин жанагы өзгөнгө барып эл менен жолугушуп аткандагы айткан сөзү бул компетенттүү жетекчинин жер алмашуудагы, суу алмашуудагы сүйлөшкөн сөзү эмес. 100 гектар бердик элек, анан кийин балдар келип айткан заставаларыбыз дагы кирип кетиптир. Балдар келип айтышты, анан кайра 50 гектарын алдык деп. Экинчиден, ошол Кемпироваттагы жанагы сууга эйлик кылам дегени, жана биздин бир плотина турат. Биз эми маалымат каражаттарынан карап атабыз, чек ара боюнча адистерден сурап атабыз. Алардын ошо эйлик кылып канча жылдан бери талашып келаткан маселесин ушундай эле чын эле биз бербеген экенбиз, көрсө өтүп кетиптир дегени өтө жоопкерчисиздик мамиле болду. Муну мен парламентке келгенде сөзсүз маселени коем. Ошол эле убакта Орто Токой боюнча мисалы мен мына жакында барып ошол жерде жергиликтүү элдер менен жолугушуп келем. Анан ошол биздин ушу чек ара боюнча комиссиянын төрагасы ошол 100 гектар берип жибериптирмин, көрсө ал жерде биздин чек ара заставаларыбызга кошулуп кетти. Анан мага айтышты. Чынын айтсам мен буяк жакшы деле билбейм. Бирок кайра 50 гектарын алдык деген сөзү бүт ушул көпчүлүк адамды чоң күмөн санаган ойго жетеледи. Булар тактап далилдеп эметкен эмес деп. Парламентте эле унчукпайсыңарбы бул маселе боюнча? Депутаттар эмне коркобу Ташиевден? Ташиевден аябай коркот депутаттар, баары эле. Эми жакында келсе деле балким жерибизди, суубузду коргойбуз деген айрым адамдар, депутаттар чыгып мындай тиш кайтарышы мүмкүн. Бирок депутаттардын эми 90% бизнестен келген да, сиз анын баарын жакшы билесиз. Өткөндө бир жолу керек болсо Ташиев келип сүйлөп, мына коррупционерлерди кустурабыз, тиги бул дегенде арт жакта отурган бир депутат ордунда отурган жеринен кол чаап жиберип мисалы. Баарыбызга мындай күлкү болду да. ККМдын төрагасы келип сүйлөсө, ордунан тура калып кол чаап жиберген учур буга чейин болгон эмес. Ордунан тура калыппы? Ордунан тура калып, мен эми кол чапканын уктум, бирок артта карасам депутат калса тура калып кол чаап жиберди депчи. Эми камерадан түшкөн эмес, бирок ошол камерага түшпөй калдыбы? Түшпөй калыптыр да ошо. Бирок кол чаап жиберген бул факт. Мисалы,
сүйлөсө кол чаап жиберген учурга келип калган мезгилде анан азыркы бийлик ошол команда, бул достордун командасынан көп саясатчылар булар жана каралоо ыкмасын мыкты колдонгон үчүн өздөрүнүн телеканалдары бар. Өздөрүнүн жанагындай фейк армиялары бар, троллдору бар. Ошолор менен ушу ким каршы чыкса эле талкалай берип элге жек көрсөтүп койбосун менин деп көпчүлүгү мындай карманып турган учурлар дагы бар. Бирок албетте биз андан коркпойбуз. Болгону айтышыбыз керек. Эгерде суулар менен жакында жергиликтүү эл менен барып сүйлөшүп келгенден кийин гана айтам. Бирок эгерде ошондой болсо биз буга каршы турушубуз керек баарыбыз. Конституция боюнча дагы уланталы чексиз бийлик берилип калды деп атпайбызбы? Ошондо азыркы жаңы конституция боюнча жогорку кеңештен башка дагы 6-7 орган мыйзам чыгаруу укугуна ээ. Андан тышкары жогорку кеңештин бир топ полномочиялары президентке өттү. Ошондо жогорку кеңеш мындай жөн эле нотариус эле болуп калды деп атат да юристтер. Анан азыр эле жалтак парламент эртеңки күнү кандай болот? Эмки парламент азыркы парламенттен дагы курамы начар болушу мүмкүн толук. Анткени азыр 90 депутаттар санын кыскартты. Элге жагыныш бул мындай элге жагынуу үчүн ушул парламентти, өкмөттү жамандай берсең, эл колдой берет да. Бул эми мамлекеттүүлүктү, башкаруу системасын жакшы билбеген жетекчилердин айынан ушундай болуп атат. 35 бир мандаттуудан 55 партиядан деп атат азыр. Эми ошол 90 депутат келет. Бирок булар азыр, мына менин маалыматым боюнча, ошол бир мандаттуу округтан дагы кимдер келет. Ошону дагы түзүп атышат. Баланча райондон баланча келиш керек. Анын жанындагыларды мындай канатын кырып атат да, кимдер чыгышы мүмкүн. Мисалы 3 талапкер чыгып калса күчтүү. Үчөө мисалы эметиш үчүн, үчөө добуштарды бөлбөш үчүн жанындагы экөөнө кызмат берип, сен бүт ушул акчаңды дагы сарптайсың, баланчадан өткөрөсүң деп. Бир мандаттууну дагы булар эмитен мындай чийип атышат да. Кимдер ошондо эмки парламентке кимдер келери чечилип калды? Чечип атышат. Менимче уже 50% чечилип калды. Азыркы депутаттардын, азыркы парламентте отурган бай олигарх депутаттардын көпчүлүгү азыр мындай сүйүнүп жүрүшөт кадимкидей эле. Мен маселемди чечип алдым деп. Шайлоо эле кантип чечип алдың десең, мен бияка кирип чыктым, бияка кирип чыктым. Бияк ким? Эми ушул президенттин тегерегиндеги таасирдүү адамдар бар. Президенттин тегерегинде таасирдүү адамдар Бурханов, Гайыпкулов, алар бир өзүнчө топ. Бурканов, Гайыпкулов, булар өзүнчө Жапаровго жакын эң таасирдүү топ. Жанагы резюме көтөргөндөрдүн баары ошондо очуртайт. Азыр мына эми премьер-министр таарынбасын, Марипов. Азыр экөөбүз барсак өкмөт үйүнө. Буркановдун кабылдамасын, анан Мариповдун кабылдамасын карап салыштырып көрсөк болот. Марипов Кимдикинде киши көп отурат, кимдикинде киши көп, чиновниктер, резюме көтөргөндөр, папка көтөргөндөр, шайлоого барам дегендер кимдин кабинетинде кезек күтүп сыртка чейин чыгып кеткен, залга чейин. Өкмөт башчысынын кабинетинде канча адам отурат? Салыштырып көрсөңүз эле Кыргызстанда азыр ким эмненин баарын чечип атканын сиз билесиз. Мисалы, булар жанагы Жээнбековдун же Атамбаевдин тушундагы таасирдүү адамдар чечет деген, алар чеччү, бирок мындай жалпы эме. Булар азыр райондогу больницанын башчылары, МЧСтеги бир алыскы райондордогу бир отдел бөлүмдүн башчыларына чейин кирип кетишкен. Мисалычы. Эми жанар эл мына ушундай болбосун деп канча 3-чү төңкөрүштү кылды, туурабы? Ооба. Анан эл мына ушул жаллаң эле байлар келет экен. Алар келсе стратегиялык маселелерди урду сокту коркук билиштик менен чечип, биз Кыргызстанды анга түртөт экен деп мындай каршы чыгып келатат. Комментарийлердин баарында эле качан мындай акылдуу, принципиалдуу адамдарды шайлайбыз, качан билимдүүлөр келет, качан ушу мамлекеттин негизги маселелеринде бек тура алган адамдар келет деп ызы чуу түшкөн эле жан. Анан эмнеге эле кайра ушундай эле нерсе кайталанып атат? Кайра эле баягы көпөстөр келет, кайра эле баягы кошоматчы арзыматтар келет. Эми биринчиден бул олигархтар, байлардын жана партия түзүп чыгып келатканына бийликтер көз жумуп, тескерисинче тымызын колдоп коюп атат да. Болбосо чын эле ушул олигархиялык шаардык кеңеш парламенттерди жыгам десе, кечеги шаардык кеңеште эле бийлик 3-4 партияны радикалдуу адамдар барып жарыштан четтетиш керек эле. Добуш сатып алгандыгы үчүн.
ошондо кийинкилер ойлонуп калмак. Бул биринчиси. Экинчиден, элибизде жакыр катмар өтө көп. Чынында 4 миң сом, 5 миң сомго муктаж адамдар өтө көп. Аны ошол бай партиялар жакшы билет дагы, округтарды бөлүп алышып, мисалы Бишкектин муну району деп туруп аяка бир олигархты коет. Анан ушу шайлоого ыңгайлашкан адамдар бар. Дамкомдор, эмелер ушу шайлоодон шайлоого чейин күтүшөт. Алар системаны жакшы билишет. Аларда кадимкидей маалыматтар бар. Мынул үйдө жашаган адам дайым шайлоого катышат. Тигил үйдө жашагандын учету лейлекте. Ал тигил үйдөгү жерде жаш кыздар жашайт, алар шайлоого өмүрү келген эмес. А могул үй бүлөк дайыма шайлоого катышат. Деп ошолордон бери анан жыгылып койгон. Муну мына Бишкекте да азыр өздөштүрүп башташты. Ошто аны Арапбаевдин системасы деп коюшат. Ким шайлоого Азамат Арапбаев? Азамат Арапбаевдин системасы деп коюшат. Ошточу. Ал дайыма ошто иштейт, дайыма бийликтин командасында иштейт. Кайсы үйдө шайлоочу дайыма шайлоого келип катышат. Кайсы үйдө учету бар, бирок ал такыр шайлоого келбейт. Кайсы үй акчалат, кайсы акчалабайт. Ким акчалат дагы башкага шайлап коет. Анын баарын билип түшкөн алар. 100 миң деген адамдардын баарын билип түшкөн. Мына ошондой шайлоого адистешкен адамдар жанагы Кыргызстанды өзгөртөбүз, реформа жасайбыз, биз жаңы муун 4 тилде сүйлөйбүз, бийликтен коркпойбуз дегендердин агитациясы немелери тилердин жанында мындай бир тыйын болуп калып атпайбы? Ошондо бир мындай алар биздин жакыр катмардан акчасы жокторду анан пайдаланат. Ушул райондордо. Жакыр катмар деп жалаң эле жакыр катмар акчалат дегенге мен кошула бербейм. Мен таң калганым, колунда бар 2 кабат үйү, джип машинеси барлар деле ошол 1000 сом, 2000 сомдон акчасын алгандар көп экен да. Бекерге мындай аябай ыңгайлашып калгандай элдер. Ошол баягы адилеттүү катмар азчылыкты түзүп калдат да Кыргызстандачы. Бирок акырындык менен көбөйүп атат. Алар делечи. Мына күздөгү парламенттик шайлоого ошолордун саны бир топ өсөт. Менин оюмча өсөт. Анткени ага чейин дагы мындай кымбатчылык болот, дагы эле ушундай бир саясатчылар камалат, башка болот, бирок ошолордун саны өсөт. Анан жанагы байлардын мына келаткан парламентте ошо 90 депутат деп атабыз. 80% байлар келет. Бул уже түшүнүктүү болуп калды. Анткени азыр биз Бишкекте иштейбиз. Instagram, Facebook, Twitter'ды окугандар эмелерди угуш берет. Бирок ошону бир кара суун бир чоңураак айыл өкмөтү эле жайлап коюп атпайбы анчы. Аердегилер эле. Анан ошто мисалы азчылык улутта тандоо укугу жок. Алардын санын эсептеп туруп эле аларды мындай күч органдарынан коркушат. Аларды добуш берсең кимге берип атканың билинип калат деп дагы баягы Түндүк Кореядагы коркутуп коюшат. Мисалы алардын көпчүлүгүндө бир 90%-ында өзү каалаган адамды шайлай албайт. Аларды ушу бийлик кайсы десең кайсы. Эртең бийлик алмашып, баягы мен айткандай бир Тоо же Гүл деген бир партиялар чыгып барса деле ага деле бере берет. Аларды ушунчалык оштогу жетекчилер мындай өздөштүрүп бүткөн. Ошону менен мындай добуштарды тилекке каршы алып алып атышат да. Бирок бул эми бир мезгил деп ойлойм да, ушундай өткөн мезгил. Качан өтөт? Мисалы парламентке мындай дароле 100% мындай принципиалдуу, билимдүү, сүйлөсө сөзү өтүмдүү адамдар келет дегенде мен алысмын абдан. Бирок жок дегенде бир 20-30 депутатты шайлай ала турган электорат качан түзүлөт? 20-30 депутат болсо парламент ошондой. Кадимкидей Кыргызстандын саясатын аныктап койсо болот. Мисалы мен азыр мисалы парламентте бир принципиалдуу 10 депутат бар деп ойлойм да. Анын санын бир 20-30га көтөрүш керек. Ошон үчүн канча жыл талап кылынат? Эми 4-5 жыл талап кылынат. Бирок бул канча созуп? Бул бизден көз каранды да ал эми. Мисалы акылдуу адамдар эми мына келаткан шайлоодо биригиш керек. Саясий партиялар, саясий партиянын лидерлери мен гана болушум керек. Ушу менин партиям гана өтүш керек. Башкаларыңар баары мага кошулууга деген жанагы эмеден качып элдин кызыкчылыгы үчүн бир мындай акыл эстүү, аң сезимдүү бир блок альянска биригип, анан ошол күч көп добуш алып келсе, мисалы, супер президенттик башкарууга деле каршы тура алат. Мына ошо бириккендер эмне болду? Мына реформа бирикти эле 3 партия. Уталган жок. Добуш барлар, көбүрөөк добуш барлар биригиш керек. Ага райондордогу жанагы таасирдүү адамдарды көбүрөөк добуш барлар 4-октябрдагы шайлоодо, мисалы, силер менен бир топ адамдар сүйлөшүү жүргүзгөнү билем. Эмнеге бириге албай койдуңар?
Бизде ушул себеби эмне, оору эмнеде? менин партиямдын желеги турсун деген бул көп проблема. Саясий лидерлердин жанагы барып мен башкарам деген. Эми албетте баягы идеологиялык жактан, программалык жактан талаш тартыштар болот. Кээ бирлөр президенттикти каалайт, кээ бирлөр парламенттикти. Бирок ал өтө чоң роль ойнобойт экен. Ушул мен болушум керек, анан Элементарный эле маселе турбайбы да? менин адамдарым тизмеде көбүрөөк болуш керек. Каражат, мисалы ким канча каражат чыгара алат. Менин партиямда мына бир эки акчалуулар менде бар турат. Деп анан ушу мен өзүм чыксам эле эмнеге болбосун деп. Мисалы карасаңыз эми, мисалы кечегиде республика 100 миңден ашуун добуш алды. Атамекен 80 миңден ашуун добуш алды. Бир болду эле бир 50 миңден. Ошонун баары бириккенде көпчүлүктү түзүнөт экен да парламенттечи. Бирок ошол тилекке каршы бириге алышпайт. Анан аларды бириктирбегенге бийлик сөзсүз кызыктар. Өкөнү ар кандай семейлер аркылуу маалыматтар чыгарып чабыштырат, уруштурат, бирөөлөрдү жамандаттырат, ошентип атып бирин-бирин бириктирбей коет да. Эгерде биригип чоң күч болуп келсе, булар биригиш үчүн ушу бир эле нерсе, ушу бийлик күчтүү болуп, ар бирин бирден терип куугунтукта баштаганда анан арыгасыз анан биригишет. Келаткан шайлоодо ошондой болушу мүмкүнбү? Биригүү болот. Мен өзүм ошого аракет жасайм. Болгон күчүмү жумшап, бардыгын карайт. Сиз лидер болгуңуз келет да, биригүү болгондо? Жок. Мен лидер болгум келбейт. Лидер болгум келбейт. Но келаткан шайлоодо эч кандай. Мен бирок өзүмө тиешелүү добушту чогултуп берем деп. Эмнеге лидер болгуңуз келбейт? Же мына биринчи Атамекенди баштап чыкканда тузу оор бекен, катуу тийдиби? Жок, андан деле эмес. Болгону мен лидер болом десең эле баары качат. Ошондуктан бул өзүнүн кызыкчылыгына тартып аткан турбайбы, өзү эртең барып спикер болгусу келет экен, өзү өкмөт башчысы болгусу келет экен дейт дагы адамдарда жаман ой пайда болот дароо. Кой бул жөн эмес депчи. Ошон үчүн мен азыр айтып атам, күчтүү Кыргызстанда салмактуу бирөөнү лидер кылып таза мындай. Анан калганыбыз ошонун жанында баралы деп. Мисалы ал тизмеде номер 1 болуп, же лидер болуп баштаган, мына азыр Иса Өмөркулов лидер. Эмне ушул лидерликтен бир нерсе көз каранды болобу? Партияларды баштагандар. Мына республикада деле лидерлер бар, башка деле лидерлер бар мисалы. Ошон үчүн андан көз каранды эле эмес. Жанар, мына ушул списокто биринчи турган же болбосо алдыда турган адам мааниге ээ эмес. Чыныгы мындай көп добуш алган адам депутат боло тургандай Мыйзам Аккеребиз деп атасыңар. Биринчи окуудан өттү. Бул преференциалдык шайлоо өткмасы деп аталат экен. Анан анда шайлоочулар партиянын ичиндеги талапкерлерге добуш берет экен да. Туура. Жалпак тилде бир кыска убакытта түшүндүрүп кетсеңиз, ал кандай болот? Ушундай болгондо чыныгы эл эңсеген парламент келиши мүмкүнбү? Ыктымалдуулугу канчалык? Азыр депутаттарды жаман көргөн эл ошол жанагы олигархтарды парламентте келип сүйдөбөй же жумушка келбей койгон, бийлик эмне десе ошого макул болгон, өмүрү көрүнбөгөн эле депутаттар жүрөт да. Азыркы келаткан шайлоодо дагы партиялык тизме менен ошолор кирип алат кайра элечи. Эми ошолорду биз мажбур иштетишибиз керек. Мажбур элдерди кыдырып чыгыш керек. Ал үчүн биз сунуштап аткан долбоор, Алтынбек Сулайманов, Нурбаев бюллетенди алып туруп, партияны добуш бергенден кийин партияда өзүнө жаккан адамдарга дагы добуш берип коюш керек. Мисалы Али Токтакунов, Клара Сооронкулова, Алтынбек Сулайманов өзүнө жаккан адамдарга добуш берип койсо, жанагы партияга кирип алып, акчасын берип коюп, чит Фамилияларды кантип батырат? Бир партияда 120 список. Анан 30 партия катышып калса эмне болот? Аны ошол эле партиялардын аттары жазылат. Тушуна болгону, мисалы партияда номер сиз 3 болсоңуз, Клара Сооронкулова 4 болсо, мисалы айтып атам да, мисалы Асан же Үсөн, ошол номерди эле белгилеп койсо болот. Мисалы башкача айтканда партиянын аталышы турат. Тушунда бир галочка, анын тушунда да бир галочка болобу? Номерди жазабы мындай? Сиз биринчи партияга үгүттөйсүз, өзүңүз кирген партияга. Экинчи өзүңүзгө үгүттөйсүз. Мисалы азыр Каракулжада байлар, мисалы Жээнбековдордун кланы же Жалил Атамбаевдордун кланы көп добуш алып коюшу мүмкүн, акчага сатып алып. Мисалы. Бирок сизди Бишкекте дагы, Россияда дагы, Америкада дагы, Нарында дагы, Лейлекте дагы урматтап сыйлагандар бар. Ошолор кирет дагы Кыргызстан боюнча партияны шайлап туруп, андан кийин Алинин номер 3 деп туруп, 3 деп жазып коет. Болду, эч нерсе ага кыйынчылык болбойт. Экинчи жакшы жагы. Депутаттар азыр
ат башчылык болсо же лейлектик болсо ошол жака гана бара берет. Ошолор менен иштеп, ошолор менен сүйлөшүп, ошолордун парламентте келип алып көпүрөсүн суусун таза тиги бала бакчанын курулуш керек көтөрүп, бирок Кыргызстан боюнча иштебейт. Ошондо депутаттар Кыргызстан боюнча жалпы эл менен иштегенге аракет бардык кылып жактан калмак. добушабы. Азыр бүт жерде трайбализм. Өкмөт бюджет тап келет да мисалы. Алып келсе, ар бир депутат өзүнүн айылына эме тартып баштайт. Могу бала бакчаны мен айылыма курасың, тигил курасың деп. Арабтардан бир 4 мектеп курулуп береткен десе, бүт депутаттар ошол эмеге очулайт азыр. Мен айылыма курасың депчи. А кийин ушул система өткөндө мен мисалы Кочкор менен да иштешип калам. Бакай атага барам, Алайга барам, өзгөнгө барам. Ушинтип иштешип кала турган система түзүшүбүз керек да. Ошондо депутаттар парламентте жалпы элдик маселелерди көтөрүп баштайт. Туугандар, биз мындай багытта иштешибиз керек деп. Болбосо азыр келет да өзүнүн районунун гана маселесин көтөрөт. Башка райондор менен көп иши жок. Мисалы. Ушул парламентте туруп өмүрү лейлек басып барбаган депутаттар бар, мисалычы. Көрө элек. Же болбосо Акталаны көрө элек. Ал жакта билбейт, иши да жок. Аякта эле эмне менен тиричилик кылып атат. Болгону ушу менин районумда кичине жолун оңдотуп берип койсом, мен берип койсом болду, барып эртең орозодо ооз ачырам, жылкы соям, анан сыйлайм, тигинтем деп эле ушу менен элек. Эми ушул мыйзам өтүп кетсе, сапаттуу парламент болот. Анда деле ошол эле байлар, ошол эле райондон айталы 10 000 добушту камсыздайын деп сатып алып койсо болот да. Андай мүмкүнчүлүк бар, бирок жалпы Кыргызстан боюнча сатып ала албайт. Жалпы коомдук авторитет ага караганда көбүрөөк добуш алат. Анткени 6 миллион элдин баарын көңүлүнө алып, миллион шайлоочуга акча бере албайт эч ким Кыргызстанда. Бирок тиешелүү өзүнө ылайык бериши мүмкүн. Бирок ошол акча алган адам ошол макул ошонун акча алган шайласын. Бирок жанында дагы 2-3 кошуп коюшу мүмкүн. Башкаларды дагы. Ал бир эле эмес, балким 5 адам деп киргизебиз, может 3 адам деп киргизебиз, мисалы өзүнө жаккан. Ошондой шайлап, Ооба. Мисалы бир партия анан кийин дагы бирөөнү кошуп коюшу мүмкүн. Бир партияны шайлайт. Анан ошол партиянын тизмесиндеги адамдарды да карайт да. Мисалы ошол жерде жанагы ал жаман көргөн адамдар кирип алышы мүмкүн. Аларды шайлала коет ошол партияданчы. Жо анын номери болсо, мисалы, анда талапкер үгүт учурунда менин партиям бул, номерим бул деп элдин мээсине сиңириш керек экен. Биринчи партиясын үгүттөйт, анан өзүн үгүттөйт. Номер Эгер ал өзү, мисалы, сиз көп добуш алсаңыз деле, бирок партияңыз өтпөй калса, сиз өтпөй каласыз. Ошон үчүн мен баланча партиядан баратам, номерим баланча деп коет да. Ошондо, мисалы, азыр экөөбүз партия түзгөндө дагы башыбыз оорубайт. Мисалы, азыр бирөө келет да, мен 3-чү коюп кой, мени 8-чи коюп кой деп анан тигил добуш албасам кетем деп камераларды коюп арыз жазып берип, андай проблема болбойт да. 98-чи коюп койсун мен мисалы. Көп добуш алсам өтөм. Ал 8ден кийин эле эмеден автоматтуу түрдө чыгып калат. Ошондо саясий лидерлер пайда болот Кыргызстанда. Мисалы, азыр Иса Өмүркулов лидер фракция болсо, ал мындай шайлоого катышып туруп, мисалы, ошол жердеги кимден десем, Рыскелди Момбековдон аз добуш алып калышы мүмкүн. Бул мыйзамыңар жаңы эмес. Ошол эле Иса Өмүркулов жыгып салган муну башында туруп. Башында мурда калып чыкканыңарда. Комитетке киргизбей, жыгып, анан кайра 6 айдан кайра алып чыктык да. Могу революциядан кийин кайра алып чыктык. Бул жерде коркунуч бар. Мен деле өтпөй калышы мүмкүн. Чынында, мен деле өтпөй калышы мүмкүн. Райондордогу Жо алмас эле эмес. Мен айтайын деп аткан. Мурда ошентип бир жолу өтпөй калган. Азыр биринчи окуудан өттү, бирок бийликке жагымсыз адамдар көп депутат болуп калышы мүмкүн деп азыр дагы бурап коюшу мүмкүнбү? азыр ушул менен бийликтин бир чоң кадамын сынайбыз. Мисалы, мындай учур болсо, мисалы Мадумаров сөзсүз келет. Бийликке жагымсыз Мадумаров. Андан башка дагы саясий лидерлер бар. Улукбек Кочкоров келиши мүмкүн, мисалы. Ар кандай мындай адамдар келет бул жерде. Ошон үчүн бийликке бул жагымсыз эмес, эми жакшы да болсо башы оорубайт эле да бийликтин да. Күчтүү парламент болсо бийликке эле жакшы да. Жо экинчиден мындай таза иштейбиз деген бийлик эч кимден коркпойт да. Эч кимден коркпойт. Ошон үчүн булар келип алып, ушу бийликке барган адам эле эмнегедир кантип өзгөрүп калышат билбейм. Ушул сын айткандарды эле душман көрүп, чочулап эле ошолорду келтирбейм деп аракет кылып баштайт да. Анын аягында бир жаман болот да. Ошон үчүн азыр ушул мыйзамды өткөрүп койсо, бир топ Кыргызстан алдыга жылмакпыз да. Жанар, эми бул парламент кандай иштеди деп мен сизге суроо узатсам, жообуңуз белгилүү. Мен өзүңүздүн ишмердик боюнча сурайын да, кандай иштедиңиз? Мен идеалдуу иштеген жокмун.
жанагы эл сындап аткан, эл чимкириктеп аткан парламентте мен дагы мүчөсүмүн. Көп убадаларды мындай аткара алган жокпуз. Бирок биз ушул парламентте прогрессивдүү жанагы бир реформаларды жасай турган мыйзамдар менен өнү өсө турган мыйзамдарды алып чыгуунун ордуна ошол зыяндуу мыйзамдар менен күрөшүп жүрүп эле убактыбыз өттү. Бүт азыр парламентке барып дагы 3-4 зыяндуу мыйзамдар чыгат. Эми алар менен күрөшүп жүрүп, алар менен айтып жүрүп эле биздин убактыбыз өттү. Ошон үчүн мен деле ушул азыркы парламенттин мүчөсүмүн. Өтө көп чындыктарды биз деле айта албай калган учурлар. Эмнеге айта албай калдыңыз? Болду. Эми ар кандай Коркутуу, балким башка басым. көңүл калуу болду. Мисалы мен айткан эч нерсе өзгөрбөйт экен деп бир ай унчукпай койгон учурлар болду. Коркутуу деле мындай анчалык көп болду деп айта албайм. Анткени эми бизден эмне тапмак эле мисалы. Коркуш үчүн чоң мисалы же тетиги көп кабаттуу үй курган курулуш компаниясы сеники болуш керек же ушундай. Парламентте мисалы биз бириктире алган жокпуз. Көп депутаттарды. Коркутуу дегенде фракциядан чыгарып атканда баягы катуу тирешип жүрбөдү 2017 жылдары. Ошондо бир болду окшойт басымдар. Канжар Кадралиевке байланыштуу маселелер. Ошо бир-эки ушул суракка чакырып улам ГКМБга. Ошол давлениеда мисалы, анан ушул айылдагы үйгө чейин барып, эми куугунтук немесин сиз дагы жакшы түшүнүп калдыңыз. Артынан адам ээрчип, жанагында үйгө чейин барып, айылдагы, бияктагы үй, ошентип эле анан жанагы көчөгө чыгып бирөө менен жолуксаң деле артынан ээрчип алышып, ошол сыяктуу бир психологиялык басымдар болду. Бирок андан эч нерсе таба албайт. Эми ошо ГКМБга чакырып, мына мен эч жака айтып эле келем. Бир 15 күн мурун дагы суракка чакырды мени. ГКМБга. Эмне катары келди. Анан суракка бардым. Бирок эми баягы мен дагы жанагы тергөө кызыкчылыгына байланыштуу деп кол коюп бердим. Бирок ошол кем асыбарды? Абдил Сегизбаев маселеси боюнча. Ушуга көрсөтмө бересизби? Убагында сиз ушуну айтыңыз эле деп дагы суракка чакырып мисалы. Бирок ошол суракка чакырганда ар кандай себептер бар. Эми Абдил Сегизбаев менен чогуу иштебесем мисалы, аны менен байланышым жок болсо, Мен эсимде Белизгейт маселеси боюнча бир курс суроо бергенсиңер, ошо боюнча. Ошону көрсөтмө бересиңби деп. Бул биринчиден ГКМБга чакырып ушинтип бизде суракка алуу өзү бул психологиялык басымдын бир түрү. Экинчиден ошол кирип баратканда телефонуңузду бул жерге коюп коесузбу деп телефондорубузду алып калышат. Биз кирип кеткенден кийин телефондогу жанагы эмелерди көчүрүп алышат бүт. Кантип? Жабыкта. Эми буларда ушундай бир жолу бар да. Мисалы мен көп саясатчылар менен сүйлөшсөм, ушинтишет да. Суракка чакырганын себеби дагы сиз кирип атканда телефонуңузду калтырып киресиз деп коет. Башка эле маселе боюнча. Бирок маселенин баары ошол жерде деп айткандар болду да мага. Ошол өздөрүнө ылайык адистер бар депчи. Пароль ача албайт эми. Бирок ошентип бүт программаларды көчүрүп, сен ким менен эмне жазышып атасың? Ошон үчүн биз жазышканда дагы, сүйлөшкөндө дагы болушунча абайлаганга аракет кылабыз. Эми ушинтип жүрүп эле мисалы парламентте. Биз жанагы бир эл душманындай эле мамиле кылган күч органдарынын учуру болду да. Болбосо мына мен ГКМ дагы суракка чакырып өткөндөй. Эми болбогон иш да мисалычы. Анан парламент депутаттарын ушинтип суракка чакырып, тегинтип, мынтип ушундай кылганы өзү мындай басым кысымдын бир түрү да. Бирок мына жакында эле экс-президент, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевке абакка кирип чыгып, ал киши ошол фракциядан чыгарган үчүн кечирим сурады деп маалымат бердиңиз. Кантип сурады? Жок, Алмазбек Атамбаев менен кечирим сураган жок. Эми сүйлөшүп отуруп, сөз арасында эми ошол нерсе туура эмес болгон. Эми кечирим сураганга тетеди деп айтты да, эми туура эмес болгон. Күнөөсүн мойнуна алып. Мындай орусчалап айтты да, это была моя ошибка деп. Бул менин катам болгон дегендей. Бирок ал киши биздин дагы туура эмес жактарыбызды айтып берди. Силер дагы ошол убакта мага негизсиз сындарды койгонсуңар, негизсиз мага каралоо кылып турдуңар деген сыяктуу нерселерди айтты. Менимче Атамбаевке сындардын баардыгы негиздүү болгон, азаттык бар тараптарды чагылдырган. Андай. Эми макул эми ал өткөн тарых. Ошондо 2017 жылдын жаз айлары болсо керек. Сизди фракциядан чыгарышкан. Анан бул жерде Жанар Акаевдин бир топ убадалары аткарылбай калды. Биздин политмер деген өнөктөшүбүз бар. Ооба. Силердин убадаларыңарды жыйнап коет убагында.
студенттердин стипендиясын 2000 сом кылабыз деген аткарылбаптыр. Жаштарга узак мөөнөттүү арзан ипотека деген аткарылбаптыр. Жеке мен өзүм коррупцияга каршы күрөштү баштайм деген убада дагы аткарылган эмес деп турат. Эми бул жерде талаштуу маселе. Матраевдер менен шайлоого барбайм деген убада аткарылган эмес деп турат. Барбайм деп барган жоксуз. Бул талаштуу маселе. Иши кылып жанагы эки маселе аткарылган жок. Эмнеге? Же буга бийликтин фракциясынан чыгарылганыңызды негиз кылып кутуласызбы? Эми негизи жанагы СДПК партиясында программа түзүп атканда ошол ал кезекте ошол Фарид Ниязовго чын эле жанагы узак мөөнөттүү жаштарга батирлерди бериш керек, ипотека, мамлекеттик кызмат иштеп атышат, айлыгы аз деген маселени мен койгом. Ошону жазалы биз, ошондой кылалы депчи. Бирок ушул кийин ал түзүлдү, ГИК деп. Бир нече адам бир ушул Бишкекте эле мисалы 10 миңден ашуун адам батирлүү болду. Анын ичинде врачтар бар, биз тааныган эле врачтар. Алып азыр 6%га чейин түшүп ушундай болду. Бирок биз ал убаданы мындай жарым-жартылай аткарганга аракет кылдык деп ойлойм. Жарым-жартылай, толук эмес. Ошто айрым ушул ипотекалык кредит берүү саясаты ишке ашты. Буга мен аябай көп көтөрдүм парламентте. Ушуну кылалы деп. Бирок азыр бюджетте акча жок болгонуна байланыштуу муну мен жарым-жартылай деп ойлойм. Студенттердин стипендиясы боюнча аябай кызык. Сооронбай Жээнбеков премьер-министр бюджетке 30 миллион киргизди. Минфин бекитти. 2016 жыл. Минфин бекитти. Кадимкидей кирип, ошол чынын айтайын, 750 сом болсо 1500 сомго, 2000 сом болгон жок анда дагы. Бул дагы жарым-жартылай аткарылганга бышып бюджеттин акча өнүп аткан учурда кадимкидей мен ошо бир кемчилигим болуп калды. Кол коюлгандан кийин мен ошол Facebook'ma жаза коем. Мына маселе чечилди. Жакында педагогикалык багыттагы студенттердин Жээнбеков премьер кезинде мен диалогум да бар парламентте. Көтөрүлдү десем, көтөрүлдү деп премьер кезинде айткан да. Анан мен ошону жаза коем. Мына көтөрүлдү. Көрөсүңөр, мына жыл башынан январь биринде. Ушул Facebook'тагы бир постумун айынан ошол маселе ишке ашпай калды. Мына силер жанарга бөлүпсүңөр деп эметип, баягы жеке мисалы мен ойлоп, студенттерди ойлобой. Ушунун кичине кадыр баркы өсүп кетпесин. У адам аткардым. Анда фракциядан чыгарыл элек. Чыгарылгам. Фракцияда жокмун. Ошондой болду да. Анан эми фракцияда болбогон үчүн бюджет каралып аткан эмеде эч бир жыйынга мени катыштырышкан жок. Өгөй баладай эле мамиле кылып келишти. Мисалы СДПКнын ар бир жыйыны өтөт, ар бирине ушундай бир камераларды берип, журналисттерди бөлүп берип, радио эфирлерге чыгарып, эл менен жолугуштарын тартып, телеканалдардан берип, ушинтип жүрүштү да. Менде гана ошондой мүмкүнчүлүк жок эле. Эч мен бир жака барсам да СДПК чагылдырбайт. Делегация келсе, Жок, фракциядан чыгарып салса чагылдырбайт. Фракциядан чыгарылгандан кийин да ошо. Чет өлкөдөн да бир делегация келсе, жолугушууларга катыштырбайт, же бир жака чыгышса, чогуу алып албайт. Ошондой мамиле кылып мени ошол менен мындай бир чөктүрүп, ана бул аябай кыйналат го деп ойлошкон да, бирок андай болгон жок. Андай болгон жок, тескерисинче мен мындай баары менен тең ата сүйлөшүп турдум. Кийин Жээнбеков менен Атамбаевдин мамилеси жаман болгондо бир топ СДПКчылар биз ошондой эле жанарга окшоп чыгып кетсек болмок экен дегендей тамашачыны аралаш айтып жүрүштү, туура? Айтып жүрүштү, азырга чейин мисалычы. Тигил Жээнбековдор менен да кийин мен мындай жакшы мамиледе болбой жүрдүм. Андан мурун Атамбаев кетерге чейин эле бир 2 жыл мурун эле мен мындай алар менен мамиле келишпей. Азыр депутаттар тамашалап калат, сен көзүң ачык эле, азыр булар менен кандай кылсак болот мамилебизди. Сен мындай билип кылчу элең деп. Мен айтам, мындай көрүп атпайсыңарбы? Ушундай эле деп. Анан депутаттар деле чын эле мен баягы интервьюларымда ушул парламент, чимкирик парламенттеги анан кээде азыр экөөбүздүн интервьюбүздү көрсө деле таарынат. Кичине чыкканда, сен бизди эле сого бересиң, бизнесмен депутаттарды эле сого бересиң, эметесиң, эми бир аз азыраак кылчы. Тигил бул деп мындай өтүнгөндөрү деле бар. Бирок көпчүлүгү чын эле кадимкидей бийликтин айтканын аргасыз аткарышат да. Бизнесмендер парламентке келбей коюн десе, аларды дагы тепкилешет. Карасы барат, кызылы барат, башкасы барат. Ошон үчүн буларда дагы айла жок да. Ошон үчүн азыр али мына көп депутаттар, анын ичинде бизнесмендер капиталын, акчасын сыртка чыгарып кетип атышат. Мындай сүйлөшүп отурганда айтышат да, Баланчаев дагы Алматыга алып барыптыр, тигил Россияда мону ачып атыптыр, бияктагысын сатка коюптур. Баланча деген курулуш компаниясы ишмердигин токтотуптур. Мына үйлөрүн бүтүрүп бергенден кийин үй курбайт экен деген нерселер, сөздөр көп айтылып атат.
Анан биякта байланган бизнесмен депутаттар деле биз деле ушул кандай жолун карасак экен. Бияка аз эле тиричиликке жете турган эле бизнес кылып коюп Кыргызстанда. Акча айланта турган, киреше таба турган ишкердикти ушул башка жакта кылсак деген ойлору бар да. Жок, отуруңузчу, ошондо бийликке кошомат кылсаң дагы болбой текен деп чыгарып кетип атышабы кандай? Же бул Бир коллегам айтат. бийликке мындай каш кайтарган бизнесмендер алып кетип атабы же кандай? Диагнозун койдуңуз да азыр. Бир депутат айтат, мына кеч айтат. Марат Аманкулов дейт. Конституциянын жаңы долбоорун улам келип добуш берип, Демил келеди ал. Президенттик шайлоодо буларга жардам берип дейт. Ооба. Деп анан 2 күн мурун айтып аткан дейт. Мына мен баш мыйзамда демилгечи болдум. Бул бийликке жардам бердим. Эл сындаса дагы добуш бердим. Мына. Болбосо менен мындай жаман кылмак. Ушинтип буларга мен жол таап алдым деп 2 күн мурун айтып отурган дейт. Жол таап алдым деп. Жол таап алдым, булар менен мындай жакшымын деп. Эми андан 2 күн өтпөй аны суракка чакырып туруп, миллиондорун төктүрүп эметип койгондон кийин азыр депутаттар бийликке, президентке жардам берсет деле, булар мындай бизди баары бир күн эметип коет окшойт, мындай жоопко тартып, мындай ишенимсиз партнер деп баалашат. Булар менен сүйлөшүү ишенимсиз, булар сөзүнө турбайт деп баалашат булар. Көпчүлүк саясатчылар азыр ушундай чечимге келишкен. Президентке керек, балким тегерегиндегилерге керек сүйлөшүшөт, бирок ишенишпейт. Мындай ушундай учур болуп турат да азыр. Мисалы эми президенттин айткан деген болуш керек да. Ошон үчүн жанагындай учурлар азыр ишенбестик, саясий элитага, бийликтегилерге болгон саясий чөйрөнүн ишенбестиги пайда болуп, ар кандай башка партияларды издей баштагандар дагы көп да. Сөзсүз эле бийлиги бар бизнесмендер эмес, бийлиги жок таза бизнесмендер деле мен угуп атам. Чет өлкөлөргө чыгарып кетип атабыз, капиталыбыздын мынанча бөлүгүн алып чыгып атабыз, акчаларыбызды ошол жака сарптап атабыз депчи. Туура, мына Кыргызстанда азыр журналисттик иликтөө, силер Али, Ыдырыс, Болот Темиров жана башка журналисттик азаттык иликтөө жасагандар парламенттен таасири күчтүүрөөк. Мисалы, депутаттарга караганда мен толук ишенем. Силерге кайрылган адамдардын саны көп. Арыз арманы менен Көп кайрылыш. алдандым, куугунтуктап атат, могу жер проблема болуп атат деп. Ошонун баарын депутаттар парламентте көтөрүп, ошол парламентте депутатка кайрылыш керек. Анткени ал элдин өкүлү, ошондой наам берген, ошол жактан айлык алат. Элден айлык алып атат. Айлык алат, ошол салыктан айлык алат. Ошондой болуш керек эле. Бирок силерге түшкөн мына журналисттик азаттыкка, башкага силерге ал депутаттарга анчалык эл кайрылбайт. Болбосо мына таптакыр. Ошон үчүн парламенттин ролун, прокуратуранын ролун силер көбүрөөк аткарып калдыңар да. Жанагыл жерден бир ой келет да, анда бул өзү парламентке баруунун деле зарылчылыгы жок болуп калыптыр да кээ бир байларгачы. Парламентте болосуңбу, башка жакта болосуңбу, баары бир бийлик, чыныгы бийлиги бар адамдар. Кысам десе кысып коет экен. Эми азыр ошондой болуп атат. Мен ойлойм, Жапаров менен Ташиевдин бир кылган иши туура ушул жагы. Буларды ушинтип мындай сызга отургузуш керек. Ошенткен булар Бир чети ушул туура. Татыктуу. Ошон үчүн Жапаров менен Ташиев ушул жагынан алганда туура кылып атат. Анткени булар бардык белгине жол таап алдым деп ойлошот да. Ошон үчүн булар эми ушуну дагы көрүш керек да булар. Мисалы мына Бабанов 100 миллион төлөдү, Абжалиевке кылмыш козголду, Жумалиев төлөдү. Ал качып жүрөт мисалы көпчүлүгү. Мен айтып атканым, булардын баардыгы ошол бийликти колдогондор. Конституциялык реформа болсун деп демилге көтөргөндөр. Ошонун бардыгын Жапаров менен Ташиевдин бийлиги ошол колдоп берсе дагы кустурам дегенин кустуруп, ошол жагы туура кылып атат. Бирок мыйзамдык жактан алганда азыр жанагы кустуруп атабыз, анан мончо миллион төлөдү дегенди бул өзү ушул ойлоно турган маселе. Жанар, мен мына бизди көрүп аткан Instagram, Facebook жана башка YouTube'дагы комментарийлердин арасынан окуп чыктым да. Ошол жерде берилген суроолордун арасынан кагылган кинелер деп коебузбу, Жанаркаевдин жоопторуна. Ушул Атамбаевди деле сындады, Жээнбековди деле сындады, эми Садырды сындап атат. Мындай өзү жаш эле депутат, кичине ол жардам берип деле иштебейби, эмнеле сындап эле келатат деп айтышат. Эмнеге? Мындай жардам берсе болбойбу бар?
Мен ошол көрүүчүлөрдүн суроосун берип атам да. Туура. Менин оюм балким башка. Эми биз жардамыбыз ушул. Силер туура эмес кетип атасыңар деп эскертип, улам кирип айтып деп турганыбыз ушул. Мындай буларды анча-мынча парламенттен кароолчу болуп карап, моң туура эмес деп турбасаң, мисалы азыр парламентте дагы, журналистикада дагы, жарандык коомдо дагы бийликти сындагандар болбой эле макул. Эч ким өзү болбой эле мына. Президенттер аялым бир тууганын баласын кызматтарга кое баштайт. Бюджет менен иши жок, канча акча жумшап атканын эч ким сындабай койсо мисалы, ал каалагандай чартаңбай теп, ошого өтөт баардык президенттер. Ошон үчүн президенттер, ой эл туура эмес түшүнүп калат, эл мени сындайт, эртең мынтип калбайсың деп чочулап, мынтип кынтыксыз иштегенге көндүрүшүбүз керек да. Эми мисалы жардам бергенге кандай болсо биздер даярбыз. Бирок эми мен мисалы мына Жээнбековдун тушунда дагы мени министр бол деп чакырды. Социалдык өнүктүрүү министрлиги болосуңарбы, же маданият министрлиги болосуңарбы. Бирок мен барган менен жалгыз адам ушул жерде ушул өкмөттү бир нерсе өзгөртө ала турган болсо, мен ага деле макул элем. Аткаруу бийлигине мына эмки келаткан парламентке келчү болсок, аткаруу бийлигине мен барганга даярмын. Чын эле даярмын. Барып ушул Азыр мына сиз айтып атпайсызбы, Жапаровдун айланасынан бир дагы татыктуу адамды көрбөй атам депчи. Эмнеге Жанар Акаев барганга болбосун? Булар азыр кызматташууга биз менен кызмат сунуштабай атабыз. Биз менен барбайт биринчиден. Кызмат жөнүндө биз мен жеке Жапаров менен сүйлөшкөн эмесмин, такыр. Бирок буларда оппозициянын оозун жабыш үчүн бир кызматка апарып туруп, министрлик кылып, 2 ай иштетип туруп, бир кагазга кол койдуруп туруп, кайра кылмыш ишин козгоп, элге жек көрсөтүп, каралап кое турган ошондой иштерге булар жөндөмдүү да. Ошон үчүн көпчүлүк кызматташканга барбайт. Эми азыр болбосо мындай кызмат сунуштаса бир министрликке барып калып, кечки булардын сөзүн сүйлөп, эч нерсеге анда булардын да бир командасынын бир мүчөсү болуп каласың да. Ошондуктан эми мен жардам берген учурда жардам бербедим. Эмки парламенттик шайлоодон кийин деле ошондой эле тобокелчилик бар да. Эми жаңы өкмөт куралса балким, күчтүү өкмөт, күчтүү парламент болсо, президенттен түз көз каранды болбой иштегенге мүмкүнчүлүк болуп калабы деген бир үмүт да. Ушундай жүйөлөрдөн улам дагы эле ошол комментарийлердин арасында Жанар жөн эле сүйлөп коет. Популист деп атышат да. Туура, мага да Эмнеге ушундай болуп калды? Сиз же чындап эле популист деп эсептейсизби өзүңүздү, же болбосо башка бир мисалы эмнеге мектеп салдырбай атасыз, эмнеге арык каздырбай? Мен деле башкалардай болуп, ошолдой мектеп, жол, бала бакча сыяктуу элдердин өтүнгөн нерселерин аткарып берген учур абдан көп болду. Мына керек болсо Кочкордогу нарындагы бир мектепке бюджетке премьер-министрге чуркап жүрүп 13 миллион сом бөлдүрүп, аны бүтүрүп бердим. Эгерде мени жанагы башка депутаттардай болуп эле ушу Айыл апа менен райондор менен иштешпейби десе, мени азыр салыштырса алардан көбүрөөк иш жасаган болуп чыгам. Бирок мен ошол ишмердигими мындай бул депутаттын иши эмес деп билем да. Анткени аны айыл өкмөт, аким ошолор өкмөт жасаш керек негизи. Бирок мен ошого карабастан бюджеттен өтүнүчтөрдү бөлдүргөн учур көп эле болду. Экинчиден адилеттик издеген адамдар. Мисалы, бир күндө кээде 3-4 адамга пайдаң тийип калат. Түрмөдө жаткан бир адамдын чыгышына себепкер болуп калган учур менде канча болду мисалы. Жанагындай бир фонддордон акча таап бир неме бөлөгүм операция кылам, боорум алмаштырам дегендерге канча бир ортомчу болуп, ушул төраганын фондунан президенттин же өкмөттөн акча бөлдүрүп берген учурлар болду. Андай күнүмдүк иштер менде көп эле. Мындай. Бирок ошону көп жарыя кылып албайм да. Анткени мына баланча эже мен ушуга 40 миң сом алып бердим, буюрса бөйрөгүн алмаштырат деп чыгарганды мен мындай бир уят, бир намыс көрөм да. Экинчиден, ушул популист депутаттар көбүрөөк болсо парламентте жакшы болот. Анткени парламент бул сүйлөй турган жер. Сүйлөп жогорку кеңеш. Ошол жерде маселе кеңешилет, сүйлөнөт. Анан көп учурда Жанар, сен сүйлөй бересиң тиги бу деген деп сындагандар дагы кайра иш түшүп калса мага келет. Ошолорчу. Могул жерде могул тууганымды экөөмдү туура эмес камап койду. Сен бир нерсе кылып айтып чыкчы, сүйлөшүп берчи депчи. Ошон үчүн парламентте бир аз сүйлөп, ушинтип турган эмелер болсо, өкмөттү тескеп,
миллиондорду урдатпай жанагындай өкмөт мүчөлөрүн кокодон кармап тургандай учур болсо жакшы болот эле. Эми биз көнүп калдык. Жакшы нерсе болсо дагы бизди мактайт. Анан парламентте өлкөдө жаман нерсе болсо дагы бизди жамандайт да. Мына Дастан Бекеш, мен да бир 3-4 эмнеге ушундай болду деп. Анан жанагы кээ бир депутаттарга кээде мен суктанам. Аларга маселе Жакшы да жаман да сөз тийбейт аларга. Анан алар конституцияны мисалы кече 80ден ашын депутат колдоп берди. Көпчүлүк жөнүндө сөз да жок да. Ушундай жумуштан бактылуу болуп кирип, бактылуу болуп чыга беришет. Эгер эле мен ошону макул деп добуш берип коеюн, менин ит акмагым чыгарышмак. Ошон үчүн социалдык баягы негизи эле жоопкерчиликти көп алып алганбыз да бизчи. Өтө көп жоопкерчиликти алып алганбыз. Ошого мисалы эметет. Мисалы жумушка барбай кой. 3 жолу барбай койсом уже мени кадимкидей камера издеп, мына эмне жумушта көрүнбөйт дейт да. Асан же Үсөн деген 3 айдан бери келдик. Аларды карашпайт. Эми ошол албетте мындай салыштыруу да туура эмес негизи. Бирок ошол бизде эми балким кемчилик бардыр. Кээ бир иштерди баягы аягына чыгара албай калган учур. Артынан сая түшүп, мүмкүнчүлүк бердирбей иштетип ушундай кылган учурлар аз болуп калышы мүмкүн. Жаш депутатсыз, бизнес жок. Башка киреше булагы жок көрсө, мындай бала чака, тууган урук ушудан көрө кичине бийлик менен тил табышып, мындай бизди эле кызматка бара турган мүмкүнчүлүк болбойбу, эмне эле ушинтип атасың деп ички жакын чөйрөдөн ушундай чыгабы нааразылык. Анан ушундай болуп турса кантип мамлекеттүүлүк үчүн, принципиалдуулук үчүн күрөш болот? Өткөндө жаңы бийлик келгенде эл жапа-тырмак Садыр Жапаровду колдоп, Жапаровго каршы сөз айткан адамдарды бузуку, мындай бир эл бузар, чыккынчы катары сүрөттөштү да. Бирок мен булардын ниетин, максатын, деңгээлин кайсы жака чейин Кыргызстанда алып барылат экенин болжолду мындай анализдеп мен түшүнгөм. Ошон үчүн жардам берген жокмун. Ошол учурда кадимкидей мени жек көргөндөрдүн саны өтө өстү. Өтө өзүмө жазып атышты. Тууган уруктун арасынан суроо берсем. Тууган урук кадимкидей жөн эле турчу, же ушулар менен кызматташа бербейсиңби, сен ушинтип эле жүрө бересиңби дегендер абдан көп. Акыркы учурда мына бир 20 күн мурун конституцияга каршы сүйлөп аткандагы айылдан туугандарым чалып алып, эми ушуларды эле колдоп турчу депчи. Ошондой айткандар көп. Анткени алар телевизордон көрүшүп, оппозиция болсоң тууган уругуңа чейин кодулашат. Эгерде болбосоң тууган уругуң кызматка баруу мүмкүнчүлүгү бар. Бизнес кылуу мүмкүнчүлүгү бар. Мен СДПКдан депутат болуп шайланганда мындай бийликтин партиясындагы жүргөн акыбалды да көрүп калдым да. Аэропортто барсаң тосуп алышып, жанагындай бир чакырышып, ушул бир аяка бияка дебишип, ар кандай юбилейлерине чакырышып, ушундай азыр жок. Азыр жок. Мисалы ушулар менен отурат экен, ушулар менен сүйлөшүптүр дебесин деп, азыр экөөбүздү ушул жерден бирөө көрсө азыр мамлекеттик кызматтагы айланып мындай өтөт азыр. Машинасы менен айланып, качып анткени ушулар менен учурашып койгондагы сүрөткө түшүп калсам, мени кызматтан алып коет деп ойлошот да. Алар чындыкты мындай бир баня-саняда гана жолугуп калсаң айтат да. Телефондор жок. Телефон жок жерде. Өзү силер туура кетип атасыңар. Ушундай деп. Эми андай мүмкүнчүлүктөр болгон, бирок биз азыркы учурда Жапаровдун бийлигине адилеттүүлүктү айтып, калыс сөздү жеткирип турган чоң күч керек. Ансыз булар таптакыр башка нукка бурулуп кетиши мүмкүн. Анан азырдагы көзү маегибиз бар элдер сөгөт, бирок 1 жылдан кийин жазат кайра. Мен билем да ошондой болот. Анан мен деле эми кээде кагазга түшүрүп ойлорумду өкмөт башчыга, президенттик аппаратка жазып жөнөтөм азыр деле. Мону мындай кылсаңар болот эле, бул жерде мындай кылсаңар болот эле деп мындай идеяларды деле берем, мындай кылыпчы. Бул жерде мындай керек го, мындай мамлекетчилдик сезим бар, бизде бар, баарыбызчы. Эл бузар эмеске. Ошон үчүн көрүп туралы, күтүп туралы, эл деле бизде азыр баягы баш айланып, мындай тез өзгөрүп, ушундай болуп турган учур болуп атат. Ушул мен ойлогонум эле ошо Кыргызстанда бир күчтүү парламент, анан күчтүү өкмөт болсо, президент болуп жапа-тырмак иш алып барып, туура болуп атса, туура деп айтып, кемчилик кетирип атса, туугандар мунуңар туура эмес, мындай кылганыңар жакшы болот эле деп айтып турсак, анан эл ушул парламентибиз бар, ушундай президентибиз бар, өкмөт башчыбыз бар деп жашаш керек эле да. Бизде азыр көчөдөгү маанайды карасаңыз, эч кимдин настроениясы жок. Же парламентке ишенбейт, же президентке ишенбейт. Болгон чындыктын баарын көпчүлүк калк ушул
бир гана ушул динден издеп кылган бирок чындап эле убакыт берип көрөлү деп азыр Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев тандемине азыр үмүт артып, абдан үмүт чоң. Үмүтү кесилгендер да бар, дагы деле үмүттөнүп тургандар да бар. Албетте Бизде үмүт бар. Убакыт көрсөтөт, бирок убакыт тарып баратат. Ага чейин ишмердикти уланта берели, күтөлү. Биз менен Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев болду. Биздин каналга жазылыңыз, комментарий жазыңыз, ачуусунда, таттуусунда жазыңыз. Бул интервьюну бөлүшүңүз. Саламатта калыңыз.